Кудай берет ар адамга тагдырды. Мен да өтөмүн, сен да өтөсүң акыры. Жер эненин кучагында мемиреп, Аалам алпы Айтматовдор жатыры. Аалам алпы уктап жатат тирүүдөй, кебетеси бирге жүргөн күнүндөй. Жаштык десе, Айтматовду түшүнүп жүрүптүр биз даңазалуу сүйүүдөй. Айтматов бар, аалам толук көрүнчү, араткан таң кубаныч деп сөгүлчү. Айкөлдөгү Манас баба өңдөнүп, мээрими да күн нурундай төгүлчү. Туктандырган эмгектерди жаратып, сүйүү берип, жан дүйнөнү тазартып, Айтматовду окуп чыкса бир жолу, өмүр сүрсө мезгилин жарашып. Айтматовду кимдир билбейт дүйнөдө, жашы дебей, кары дебей сүйгөнгө, абес болсо аяп койбой жүрөгүн. Ушак айтып кубандык го күйгөнгө. Жүрөк ай, назик эле, кең эле, аялам бир батып кетчү тез эле. Турса дагы атак даңкы таш жарып, көтөргөндөй көтөрчү эле жерине. Сабыр кылып, токтоо тартып мүнөзү, жамандыкты ойлочу эмес бир өзү. Баардыгына жакшылыкты каалаган, Кудай анда жок эле го күнөөсү. Сейтек эле түйүнчөгүн көтөрүп, уйку көрбөй азап арман өткөрүп, карыш кырча көздөрүнөн кан чыгып, Ысмайыл тур караңкүрдө жөтөлүп, баласынын буламыгын аз кылып, уяң мүнөз аялдыкка алдырып, үй бүлөнү сактайм деген ой менен качкын сөздү укпай турат жашырып. Ысмайылды баарыбыз тең жек көрүп, ар намыссыз дезертир деп тек бөлүп, жетимдердин уюн уурдап жегичи калсачы деп карышкырлар жеп өлүп. Айтматов да изденди да тынбады, сүйөрүн Жамиля да ырдады. Садык жүрсө кан майданда от кечип, башкы каарман каада салтка сыйбады. Август түнү обон чыгат жалындап, Даниярдын жан дүйнөсү балбылдап. Араб башын жөлөп, башын жөлөп арабада отурат. Жамиля да чоң сүйүүсүн кабылдап, Айтматовду тепкилешти, эзишти, чыгармасын жазбасын деп чечишти. А Жамиля дүйнө кетти кыдырып, Муктар Луи колдонгонго жетишти. Жөнөкөйлүк билинип, жөнөкөйгө генийлик да сиңилип, заманыбыз болсо дагы башкача келген өңдүү Манасыбыз тирилип. Бир күн өзү бир кылымга барабар, Казангаптын жата турган жайы бар. Эдигейди керес кылган ой басат, бара турган эне бейит жагы тартса. Баары коркуп Чыңгызхандын каарынан, Чыңгызхан да жеңиштерге балкыган, кайда барса даяр болуп үстүндө, ак булутта көккө асман калкыган. Кыяматың ушул беле, балдарым коргулашар жырткыч деле, ак баранын өмүрү да кыйын болду, кокулой башы калып жалгыз эле. Тоолор, тоолор, улуу тоолор мөңгүлөр, кыргыз тоосу бөтөнчө бир көркүңөр, байлыгыңа ач көз келип көз ачса, үзөңгү кушту чет элдикке бөлдүңөр. Шем келди китептерин көтөрүп, а тамгасын үйрөтөм деп көгөрүп, билим берип тарбиясы оңолду, академик алтын айга бөлөнүп. Улам кечигип, эркектер жок айыл келет кетилип, эрте жазда турналарды күтүшүп, тагдыр экен балдар эрте жетилип. Ак кемеси сүзүп келип алыстан, байке алган чыгармачылык жарыштан, талантына солктой түшүп, жер шары карандары карандабай калышкан. Деди Айтматовдун бактысы, окусак деп окурмандын шаштысы, ыйгарылып Ленин сыйлык заматта алтын болду олтурчу орун тактасы. Айтматов да мүнөз өңдүү баатыр да, баары ыйлашты ыйлап турат азыр да, өлүм деген эмне экенин билдирип, аалам алпы Айтматов да жаза. Билишпейт окурмандар азыр да, кантип эле Айтматов да жатыр да, күн да болуп, ай да болуп, күн да болуп, ай да болуп, асманда жаркырап.